Саламатсыздар, эфирде мыйзам жана турмуш программасы. Өткөн жума бүткүл Кыргызстандын эли үчүн оор жоготуулар менен коштолгон апта болду. 59 эр азаматыбыз окуушту. Баткендеги чек ара кого алаңы жогорку кеңештин жыйынында каралды. Шаршемби күнкү жогорку кеңештин жыйынында кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу жаңжалда курман болгон жарандарды эскерүү менен башталды. Каза болгон жарандарыбыздын жаркын элесин ордубуздан туруп эскерип коёлу. 1 мүнөттүк эскерүү жарыяланды. Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов тажик тараптын агрессиясынан бейгүнөө жарандар жана жоокерлер каза болгонун өкүнүү менен белгилеп, жеке өзүнүн жана жогорку кеңештин атынан жалпы кыргызстандыктарга көңүл айтты. Баткен облусундагы мамлекеттик чек аранын тилкесинде кыргыз-тажик чек арасында куралдуу кагылышы болуп, натыйжада бейгүнөө жарандарыбыз жана аскер жоокерлерибиз каза болду. Баарыбыздын атыбыздан учурдан пайдаланып каза болгондордун жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып азасын тең бөлүшөбүз. Баткендеги окуяга байланыштуу жогорку кеңеш өз ыйгарым укуктарынын чегинде тийиштүү жумуштарды жүргүзүп, бардык керектүү чечимдерди кабыл алып берди. Жогорку кеңеште борбордук штабынан ошондой эле Ош шаарында штаб түзгөнбүз. Ошонун алкагында биздин депутаттар Ош шаарына барып, ал жерде жана гуманитар жардам боюнча толкандуу иш алып барып, мүмкүн болушунча жардам көрсөтүштү. Кошумча депутаттар чоң алага лейлекке учуп кетишти. Кээ бирлери бүгүнкү чейин ошол жерде жүрүшөт. Бардык депутаттарга мен учурдан пайдаланып ыраазычылык билдирем. Анан маалымат болсо кошумча берсеңиздер, дагы кандай чараларды колдонуш керек, кошумча иштеп чыксак. Муну менен катар эле жогорку кеңеш чек арада куралдуу кагылышуудан жапа чеккен жарандарыбызга жакындан жардам көрсөтүү иштерин дагы колго алды. Ошол 16-сында ошо болгондон кийин эле сразу бизди жогорку кеңештин төрагасы Талант Турдумович баарыбызды чогултуп кезексиз жыйын өткөрдүк. Кезексиз жыйында мындай маселелер коюлду. Биринчи биз штаб түзүп ошо жерге. Анан ар бир депутатты ошо жерге ким эмне жумуш аткарат, ошол боюнча баарын сүйлөшүп алып, биз ушу жогорку кеңештин вицелери ушул штабта отурдук. Отуруп ошол боюнча иш алып бардык. Анан жардамыбыз баарыбыз чогулуп, сунуштарды берип, ушу бир айлык ушу акылатты берели деп чечтик. Депутаттар буга дагы макул болушту. Жогорку кеңештин өзүнүн полномочиясы бар. Биз мыйзам чыгаруучу органбыз. Биз колубуздан келген жардамыбызды бердик. Эми аякта аткаруу бийлиги болгондон кийин биз барып алып, аякка барып алып, аткаруу бийлиги менен талашып же элдерге барып алып, эл менен мындай кылабыз, тигиндей кылабыз дегенден кийин биз аяктан андай биздин полномочия жерде жок да. Биз эгер ушундай болуп калганда кезексиз, мисалы ЧС болуп калганда, ЧП болгондо, военный положение болуп калганда ушундайларда бизге президент өзү кайрылат. Биз ошол бул баары мыйзам чегинде биз ошону колдоп беребиз. Ошондой эле эл өкүлдөрү Гүлшаркан Култаева баштаган айым депутаттар айлык маянасынан сырткары 500 000 сом, ал эми Жусупбек Коргонбай уулу 4 миллион, Тазабек Икрамов 1 миллион сом беришти. Башка депутаттар дагы колдон келген жардамдарын аянган жок. Мен 17-сінде жалпы өтіп кеткен Баатыр атабыз, Курманбек Баатыр, жалпы эле эл үз жер үзді қорған Баатыр аталар үшін Куран оқытып, айтыш өткізгені Жалабат облысына, Созақ районына барған елем. Ушул нерсе чыгып кеткенден кийин, ал жерде Баткенде согуш чыгып кеткендин себепти Баатыр атабызга Куран оқытып, Баткендеги буга чейинки кече жакында өтүп кеткен шейиттерибизге баарына жалпысына Куран окутуп, элдерге түлөө кылып ошо жерде бундан ары согуш болбосун, элибиз ынтымак болсун деген тарызда түлөөнү өткөзүп, айтышты токтотуп, айтышка деген акчаны 1 миллион сомду ошо өз жерине Баткенге өзүм барып ар бир
kıynalgan yerge özüm berip geldim. Себеби билесиздер былтыркы топтолгон акчадан дагы ошо жерде элдерде көп мындай суроо жооптору өтө көп экен, нарасылык көп. МЧСке берилген продукту, ошо МЧСке топтолгон мамлекеттен топтолгон акчалар дагы өздөр дарегине жетпей калды деген суроо талаптар өтө көп болду. Ошол жерде 182 турак үй бузулуптур. Ошол жерде her bir öz mümkünçülüğü varlar. Mümkününe yarasa men dağı kuru varganım yok. Olman gelişe 2 üyge jetebi, 1,5 üyge jetebi. Oşol janagı siz aytotgan sumanı oşol jakka janagı bölüp jardamıbızdı hem Kudaydın razılığı üçün birinciden. Anan ikinciden şu köp tükürse göl bolot degendey. Bayağı men başkaları da çakırıp ketmekmen. Oşonda kılıp batırak Batken özü orduna kalıbına geltirişiz gerek. Bu bir. Anan en çok joğutu materialdık, akça, jana başka menen tolup-tolbay turgan yeri bu biz 59'da jaranıbızdan ayrıldık. Anan arasında grajdandık jarandarıbız var. Köpçülügü batırdık menen kurban bolgon jokerlerimizge tazim. Uşulardı istegende jüreğin ıylaydı. Kadimgidey. 19-20 jaştagı kırçınday bolgon birden ekiden balası var üblüler. Dün oşol kaza bolgon kişilerdin jakındarına köngül aytamın. Jogorku kengeştin ayım deputattar çoğulup birinci günü bizdin oşo bul jakka jaradar bolup kelgen jabыркаган өзүбүздүн жарандарыбызга балдарга гуманитардык жардам көрсөтүү багытында иш алып бардык. Мына ошодон алкагында biz respublikadagı uluttuk hospitalga andan sırtkarı Mamakeyev atındagı kirurgiya borboruna eneni jana balanı korgoo borboруна andan sırtkarı 4-cü travmatologiya jana ortopediyalık bolnicalarga barıp jabыркалган askerlerden jana jönökөй жарандардан кабар алдык. Алар менен ошол жеринде болгонун сүйлөшүп, көңүл айтып, жана кайгысын тең бөлүшүп келдик. Мына биз айымдар, айым депутаттар, мындан кийин дагы, мына ушу 2 күн ал жакта бардык, мындан кийинки дагы күндөн күнгө жабыркалуучулар көп түшүп атат биздин ооруканаларга. Кийин дагы мына чогулуп барган ал жактардан кабар алуу туурасында дагы мына чечим кабыл алганбыз. Ошондуктан эмне деп айтам, биздин bundan keyin tınçtık bolsun, jergebizde elibiz aman bolsun. Mına ушундай чабуулдар бул кайталанбашын каалайбыз. Ал эми биз мына эл менен биргебиз, мекен менен биргебиз, үйүбүз, жерибиз үчүн ар дайым көмөк көрсөткөнгө даярбыз. Мына ушул окуя болгондон баштап эле 2 күн жабык сессиясы өттү. Ал жерде мына өзүбүз депутаттар токтомго кабыл алдык. Өзүбүздүн айлык акыбыздан ал жакка дагы гуманитардык жардам катары которгону. Ал эми биз айым депутаттар өзүбүз 500 миңге жакын акча каражатын топтоп, мына ошонун жетишинче мына жабыркалгандан кабар алдык. Парламент Баткендеги кырдаал боюнча Бишкек Ош шаарларында атайын штаб түздү. Мен биринчи кезекте ошол Баткендин окуясы боюнча албетте бул тажик тараптан бизге кылган агрессия деп тааныйбыз. Буга башка бир сөз дагы же ой же пикир да келбейт. Биз ошол депутаттар катары биз өзүбүздүн курал кармап башка жумуш кылбасак дагы, бирок биринчи күндөн баштап өзүбүздүн штабыбызды ачып ошол Бишкекте бир штаб, Ошто бир штаб ачып, ошол жерден биздин депутаттар эл менен тыгыз байланышы бар болгонго байланыштуу биз ортодогу бир өзүбүздүн вазифабызды аткардык деп айтсак болот да. Биринчи кезекте ошол жерден жер жерлеринен биздин жарандардан ушул эвакуация болбой калдык, чыкпай калдык, келбей калдык, бул жерге бул продукт жетпей атат, бул медикамент жетпей атат деген маселелерди баары бир бизге чалат экен. Биз аны ыкчам өзүбүздүн штабыбыздан алып, анан кайра өкмөттөгү штабка жеткизип аттык. Биз аркылуу эле биз айта алам, ушул бир эки жокер табылды.
ошол жоголуп кетип, ошол керек болсо унаасынан бери тапкан учурлар болду. Бир учурларда Бат Самат продуктын калган экен, продуктын алып барганга аракет кылдык. Эвакуация маселесин айтор, өзүбүздүн ушул жарандык милдетибизди аткардык деп айтсак болот да. Анан албетте ошко чейин депутаттар алып келди, мен алайга чейин барып келдим. Ошол окуялардын алкагында азыр мына дагы деле бир топ депутаттарыбыз жүрөт, жеринен көрүп атат. Канча үй жабырканды, кайсыл жерде кандай элдерибиз, эвакуацияланган элдерибиз кандай акыбалда, аларга эмне жардам керек, аларга дагы кандай биз жактан жардам керек, ошолордун баарын аныктап, далилдеп мына бизге дагы деле берип атат. Биз дагы деле ушул өкмөткө жеткизип, өкмөткө тапшырмаларды берип, өкмөт аткаруу максатына кылып атабыз. Эми жеке ар кандай гум помощтор болду, фракциялар акчаларын чогултуп берди, эми ал өзүнчө бир мындай жарандык милдет деп айтсам болот. Аны эми өзүнчө бир жакынкы араларда дагы бир топ ушундай нерселерди ала турган болдук. Эми баарына эле гум помощка эмес, аскерлерге түздөн түз жардам бере турган техникаларды ала турган чечимибизди кабыл кылдык. Эл өкүлдөрү чек ара көйгөйлөрүн чечүү боюнча өз сунуштарын беришти. Менин билишимче жылында ушу Баткен делимитация, демаркация деп болгон 1,5 миллион сом бөлүнөт. Тантылбайчы. Менин сунушум ушуну защищённый статья кылып, ушу Баткенде жашаган баатыр элибизге өзүнчө защищённый эч ким тийбей турган бир бюджет каралыш керек да жылына. Себеби дегенде мына канча деген имараттар аз жокко чыкты. Тантылбайчы. Да Кудайга шүгүр бюджетте кичине каражат бар. Ошо менен кичине оңоп кетеби ситуацияны. Эми Кудай сактасын, эми мындан ары согуш болбосун. Бирок ушу сунушум Тантылбайчы. Ушу жанагы защищённый статья кылып туруп сунуш киргизип койсок, ушу эмки жылга карап койсок. Бул бир. Экинчиден ошол защищённый статья бул деген биздин ушу баатыр элдерибизге бир кепилдик сыяктуу болот да. Коргоо министрлиги жаңы стратегияны ойлоп чыгышы Баткен областына күчөтүш керек. Себеби кайсы жерде күчтүү коргоо министри, күчтүү штаб болсо, ошол жерде коңшулар дагы биз ойлонот. Бияка биз эмне кол салсакпы, салбасакпы деп. Мурун эле бизде ушуну айтып келишкен. Чек ара кызматка баардык эле ушуна Бишкекке чогулуп алган. Мына биздин ОДБК-дагы контрактник, булардын мындай тажрыйбасы чоң. Ошол жерге штаб түшүшсүн. Ошол жерде жанагындай ученияларын кылыш керек. Ошол жерге тез арада ошол жакты күчөтүү боюнча мен сунуштарым берет эле. Баардык эле Бишкекке эле чогулуп алган. Мына баягы мына мени творчество деп айтышат. Ошону биз тантурмач. Ошо Баткен областыбызды күчөтүшүбүз керек. Биздин ушул эми аскер өзүңдүн аскер кызматыңды бакпасаң анда бирөөдүн аскерин бакканга муктаж болосуң деген бир улуу адамдардын сөзү бар. Ошол сыяктуу биз өзүбүздүн аскер бөлүкчөлөрүбүздүн санын да сапатын дагы көбөйтүшүбүз керек. Ошолордун шартын түзүшүбүз керек. Курал жарактан менен камсыз кылып ар качан сөзсүз эле Тажикстан кол салат деп чочулабастан мамлекет катары биз өзүбүздүн аскер кызматкерлерибиздин сапатын күчтөндүрүшүбүз керек. Чек араларга болсо тынчтык мезгилдерде дагы ар кандай мезгилде да даяр тура турган элдик мындай колдоочу топторду түзүп тажрыйбалуу адамдардан ушул чек арада жашаган элдердин өзүнө өзүн жерин өзү коргой турган деңгээлде шарт түзүп бергенге аракет кылышыбыз керек. Жаш армияда кызмат кылган жаш балдарга кошумча багыт көрсөтүүчү ар кандай позицияларды билген кырдаалдарда жардам бере турган эр жүрөк духу күчтүү токтонуп калган адамдардан мындай бир топторду түзгөнгө аракет кылышыбыз керек. Ошол эле мезгилде аскердик куралдандырганга дагы биз колго алганга милдеттүүбүз. Ар качанда канчалык армиябыз күчтүү болсо, курал жарак менен камсыз болсо, күчтүү техникалар менен камсыз болсо биз элибиз дагы тынч болот. Тынчтык мезгилинде болсо да эле мамлекет өзү куралданган болуш керек да. Ошон үчүн акыркы мезгилде да өзүңөр билесиңер Садыр Нургожоевич баш болуп Камчыбек Кыдыршаевич ошол эле мезгилде укук коргоо органдарынын жетекчилери биргелешип бир топ эле аскерге кызматындагыларга шарт түзүп атат. Техникалар жаңы заманбап техникаларды сатып алып, бирок ал аздык кылат. Ошондуктан биз экономикалык өнүгүп турса, ушул каражатыбыз болсо, бюджеттин кайсы бир бөлүгүнү ушул аскердик техникалык жактан күчтөндүрүү багытына жумшашыбыз керек деп мен ойлоймун.
bizim elimizden alansak bolot. Elimiz birindeyken, elimiz küçükken, biz bağırdık, canan jardam berdik. Okuşudan baştap, pensiyonere çeyin bolgon jardam berip, uşul düşman jeñebizde birimiz körgözdük. Урматтуу алмадакын жаныбыз. Маалымат талаа бул өтө кооптуу. Биз мурункуда да утулуп келгенбиз. Мына ушул окуяда биздин азаматтар маалымат талаада биримдикти көргөзүп чоң күч берди. Биз маалымат талаада тажиктер менен Рахмон агрессиясын далилдеп эл аралык уюмдарга жетиштик. Ушул азаматтар арасында атай азамат бар. Ошону да мен айтып кетилем, ушуга дагы урматтуу депутаттар бир өкмөт көңүл буруп ыраазычылык билдирип коюш керек. Жана өтүп кеткен батырча курман болгон биздин жоокерлердин элеман батырды баш кылып сөз түрдө тез аранын ичинде аттын түбөлүк эске калтыруу үчүн биз чечим кабылдап бериш керек. Аларды кандай макам беришет ушул кезде шейит кеткендерге эми аны командирлер менен ошол жактагы жетекчилер менен чечип иш кылышса керек. Алар дагы мен ойлойм бардык бизден ушул аскер кызматкерлерибиз жогорку деңгээлдеги наамга татыктуу. Ошондуктан биз азыр мамлекеттеги болуп аткан жанагындай биз ушул парламенттен көтөрүп аткан тиги стройкабыз бүтпөй калды, бул жер бүтпөй калды дебей бизден аскер күчүн күчөтүш керек экенибизди баарыбызга далил болду мына бүгүн. Ошондуктан көңүлдү ушул жака бурсак, чек ара маселелериндеги жана аскер кызматкерлериндеги мына айлыгын көтөрүп атышат. Бу да жакшы нерсе. Курман болгон баатырларыбызга чоң таазим этүү максатында ошолорго таазим этип өлкөбүздүн бир топ өлкөбүздүн бир топ көчөлөрүнө, шаарларына ысымдарын ыйгарууну айтып атышат да. Бул эң туура көтөрүлүп аткан маселе. Себеп дегенде бул биздин аскерлерибизге, жаштарыбызга чоң дем күч болот. Ушул биз колдошубуз керек да ушул пикирлерди. Айрыкча жанагы Элеман Ураимовдун эрдиги бул жигитке сөзсүз түрдө эл баатыры деген наамды беришибиз керек. Азыркынын баатырлары ушул илгерки Чолпонбай, илгерки Шопоковдордун эрдигин ушул азаматтарыбыз кайталап атат да. Мен айтат элем, ушул мына өкмөттүн өкүлү отурат, керек болсо биз парламент чечим чыгарып беришибиз керек. Ушундай чоң эрдиктерди биз баа беришибиз керек, баалашыбыз керек, учурунда кызуусунда баалашыбыз керек. Кечээ президентибиз дагы Бириккен Улуттар Уюмунда сөз сүйлөп биздин тынч жаткан элге каршы агрессия болгонун жарыя кылды. Биздин тышкы иштер министрлиги дагы мына ушундай маанидеги билдирүүнү таратты. Эми биз жөн гана ушуну менен жыл сайын ондогон адамдарыбыз өлүп кетпеш үчүн биз аларды экинчи мындай кол салууга барбай тургандай кадамдарга барышыбыз керек. Бул эмне? Эми гуманитардык жардам, кан тапшыруу жана башканын баары жакшы. Бирок биз чоңураак нерселерди жасашыбыз керек. Өзүңөр билесиңер, эл аралык кылмыш соту бар. Рим статусу деп коет. Ага Тажикстан мүчө, Кыргызстан азыркы күнгө чейин мүчө эмес. Мына ошол жерде так жазылып турат. Эгерде аскерий кылмыш жасаса, агрессиялык кылмыш жасаса, бул эл аралык сотто жооп бериш керек. Биздин жай тургундарыбызды, аскерлерибизди куралдуу күч менен басып кирген, атайын пландаган ок атууну, куралдуу кол салууну жасаган адамдар мына ошондой агрессор, диктаторлор эл аралык кылмыш сотунда жооп берүүгө тийиш. Бул программа Жогорку Кеңештин коомчулук жана жалпыга маалымдоо каражаттар менен иштөө бөлүмү тарабынан даярдалды. Аны сиздерге мен Жылдыз Жолдошбаева сунуштадым. Эгерде ушул жана башка саясий расмий жаңылыктар сиздерди кызыктырса, биздин Кеңеш KG жана YouTube-дагы Жогорку Кеңеш деген баракчабызга катталууга чакырабыз. Саламатта калыңыздар.